Эми, апалар, мына тааныштарыма жомокторду окутуп көрдүм да, укмуш сонун жазылыптыр деп атышат. Чынында укмуш сонун жазылды. Буга көп эмгек кетти, апалар, көздүн майы кетти. Канча мына түнү менен жазып отурам дагы зрения ны жеп атабыз дегендей да. Бул жомоктордон сиздер балдарыңыздарга мээримдүүлүктү, сый урматты, ыраазычылыкты үйрөтөсүздөр, достук, самооценка сын көтөрүү, өзүнө ишеним берүү, өзүн барктап баалоо, уялуу сезим менен таанышат, коркууларынан арылат, караңгылыктан коркууларынан арылат, караңгылык менен таанышат. Эми ынтымактык, эми укмуш сонун жомоктор болду, апалар. Балдарыңыздарга сонун кылып окуп бересиздер, кайта кайта окуп бересиздер, таасирлерин алышат. Мына бул тарбиянын мындай түздөн түз куралы да бул жомокчу. Арт терапия, үйдө отуруп алып эле сиздер өзүңүздөр балдарга үйрөтөсүздөр.